Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыздар ой, кезекте жаңылықтар түрмөгү, аны мен Айжамал Амирова алып барам, алгач жаңылықтардан қысқача түрмөк. Журналист Арзугүл Калымбетованын өлүмүнө байланыштуу баткендик блогер камакка алынды. Баткенде милиция кызматкери киши колду болуп каза болду. Баткенде 3 прокурор кызматтан алынды. Журналист Арзугүл Калымбетованы эскерүү иш-чарасы өттү. Журналист Арзугүл Калымбетованын өлүмүнө байланыштуу баткендик блогер камакка алынды. Журналист Арзугүл Калымбетованын өлүмү бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2022 жылдын 25-мартында Баткен шаарынын тургуну 1984 жылы туулган Арзугүл Калымбетова Баткен облустук ички иштер башкармалыгына келип, Батмабат YouTube каналында иштеген блогер кыз менен аброюма шек келтирип, жаман сөздөр менен каралап жатат деген тарзде арыз жазып кайрылган. Бул арыз Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына катталат. Ошол эле күнү тактап айтканда 25-март күнү арызданучу чыр чатактан соң ден соолугу начарлап саат 22:00 чамасында Баткен облустук бириккен борбордук ооруканасынын неврология бөлүмүнө кайрылат. Арзугүл Калымбетовага дарыгерлер жардам көрсөткөндүгүнө карабай ден соолугу начарлап ошол эле түнү каза болуп калат. Бул факты боюнча арызданучунун арызынын негизинде Кыргыз Республикасынын кылмыш жана кодексинин этиясыздыктан өлүмгө алып келүү менен кылмыш иши козголуп, тийиштүү экспертизалар дайындалды. Тергөө иштеринин негизинде Баткен шаарынын тургуну 33 жаштагы тургун кармалып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Баткенде милиция кызматкери киши колду болуп каза болду. 2022 жылдын 27-март күнү 1974 жылы туулган Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын начальнигинин орун басары милициянын подполковники Аскар Мухаммедиев киши колду болуп каза болду. Бул тууралуу Баткен облустук милициянын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, кылмышка шектүүлөр маркумдун жансыз денесин облустук оорукананын жандандыруу бөлүмүнө таштап кетишкен. Бул факты боюнча шаардык ички иштер башкармалыгына Кыргыз Республикасынын кылмыш жана кодексинин адам өлтүрүү менен катталып сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Териштирүү иштеринин жүрүшүндө мурда бир нече жолу соттолуп, жакында кылмыш жазасынан бошоп келген Баткен шаарынын Базарбашы кварталынан 34 жаштагы тургуну маркумдун жээни учтуу нерсе менен көкүрөк тушуна сайгандыгы аныкталды. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын жана Баткен район шаардык ички иштер бөлүмүнүн ыкчам кызматкерлери тарабынан ыкчам тергөө тобу түзүлүп, кылмыштын изин суу электе Кадам жай шаарынын Булгон айылынан кылмыш жоопкерчилигине качуу максатында изин жашырып жүргөн жеринен 34 жаштагы тургун жана анын кылмыштуу шериктери кармалды. Азыркы күндө алынган учтуу зат боюнча экспертиза дайындалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Баткенде 3 прокурор кызматтан алынды. Баткен облусунун прокурору Нуркамал Набиев, Лейлек районунун прокурору Жуманазар Асадов, Сүлүктүү шаарынын прокурору Курсан Калмурзаев кызматынан бошотулду. Бул маалыматты башкы прокуратуранын маалымат кызматынын жетекчиси Сирожидин Камалдинов тастыктады. Ал Лейлек районундагы жер чырына байланыштуу иштер келип жатат. Мыйзамдуу чечим кабыл алынышы үчүн алар ээлеген кызматтарынан бошотулду деп билдирди. Белгилей кетсек, журналист Ыдырыс Исаков Лейлектеги жер бөлүштүрүүдөгү мыйзамсыз тууралуу берүү даярдаган. Андан соң коомчулук прокуратура органдары бул ишти дыкат иликтөөсү зарыл экенин айтышкан. Ыдырыс Исаковдун берүүсүндө мыйзамсыздык боюнча айтып чыккан жаңы жер айыл аймагынын мурдагы башчылары Саатбек Эгембердиев менен Бекжан Жалилов, жооптук катчы Акжол Абдуллаев камакка алынган. Буга нааразы болгон Лейлек районунун тургундары нааразычылык акцияларына чыгууда. Журналист Арзугүл Калымбетованы эскерүү иш-чарасы өттү. Бүгүн 28-мартта Баткен шаарында мекенчил журналист Арзугүл Калымбетованы эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Ага Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев баштаган жергиликтүү жетекчилер, маркумдун кесиптештери, жакындары жана шаар тургундары катышты. Иш-чарада журналисттин кесипкөйлүгү, мекенчилдиги, тайманбас эрктүүлүгү, Баткен аймагынын коопсуздугу өнүгүүсү үчүн жасаган аракеттери белгиленди.
Журналисттин эмгегин түбөлүккө калтыруу максатында анын ысмын шаардын көчөлөрүнүн бирине алдыда курулуучу көп кабаттуу турак үйгө берүү демилгеси айтылды. Ал эми кесиптештери жана анын балдарга болгон чексиз сүйүүсү балалуу болсом деген аруу тилегин урматына балдар бакчасына ысмын ыйгарууну сунушташты. Эскерүү иш-чарасынын соңунда Арзыгүл Калымбетованын арбайына багышталган Куран окулду. Ушуну менен жаңылыктар түрмөгү соңуна келип жетти. Кайрадан Ооба толкундар кулагы амандашканча сак саламатта туруңуздар.